Достор, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Базар Алан каналынын катталуучулары. Сокулук мал базарындабыз. Бүгүн апта күнүнө ишемби, 15 март 2025 жыл. Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базары. Э, жигит, карап койбойсуңбу? Биринчи чыгарышта, достор, бул койлор тартып көргөзөбүз, кой, эчки, майда жандыктарды. Достор, сиздер только лайкты басып, колдоп туруңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Биз могудан баштайык анда, могу козулардан. Канча айлык козулар бар экен? 3 ай бар, 2 ай бар, 1 айлык бар. Көрө, сүттөн чыккандар. Э, канчадан булар эми? 11ден оптом турган. 11ден, 11 миңден. Булар эркек, ургачы? Бешөө эркек, төртөө ургач. Бешөө эркек, төртөө ургачы экен. Жакшы. Түшсө канча бар экен? 40 миң. Канча тиш? Алты тиш. Бир козусу мененби? Козусу менен 40 миң сом. Базарга кире элек. Базардын ичинде кандай болот экен, эми көрөбүз. Бу канча сурайсыз, байке? Я 14. 14 миңден, 15 миңден дейт. Ургачы, эки тиш. Канчага бересиң, брат, бул? 19га берем. Булчу, бул болсу? 18ге берем. 18, 19 дейт. Ушундайлар, достор. Базар ичиге киребиз. Эмне дейт? Ой, жандыктарга 30 сом. Мынакей базар. Ой пикирлер, достор, комментарийни калтырасыздар. Каналга катталганды унутпаңыздар. Рекламалык кызматтын номери 777 84 96 48. Мына козу кочкорлор канчадан, байке, кочкорлор? 20дан деп жатабыз енді базар. 20 миңден, а? Булар эки тиштерби же тиш элекпи? Козулар дагы бар, могу эки болгон. Козулар да бар, эки тиш да бар. Мынакей, каяктан келдиңиз? Сокулуктан. Мына кой алайын деп, а? Жакшы. Мына ичине киребиз эми, мына базардын ичиге. Мына бул жерде козулуу кой аралашкан. Бүгүн жакшы, базарда кой көп. Канча экен бул козулар? Я 16. Эркек, ургач? Ургачылар. Мына козу экен, 16 миңден. Сизде канча бар экен булар? 12,5дан. 12,5. Эркек, ургачы? Эки ургачы, бир эркек. Эки ургачы, бир эркек, 12 500дөн. Ал жок, кочкор бул канча? 30 миң. Жакшы, кочкор 30 миң дейт. 100 сом не болуп тур, 100 сом жан көрүпсүң oğlum. Ана кайсы эчкигеби? Канча бердиңиз? 8400. Ак эчкигеби? 8400, 8500 деп турат. Отянын мучкасы. Ботянын мучкасы. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Ама кичинеси канча? Кичинеси 13. Бул канча тиш, бул чоңу? Төрт тишке которуп. Төрт тишке которуп атат. Төрт тишке которуп атат дейт. Байке, кочкорлор канча, бул чоң кочкорлор? Козу бул. А, козубу? 11 айлыкпы? Канча бул? 150. 150 миң. А монусучу? Бул сиздики эмеспи? Бул да 150. Бул канча тиш болуп калды? Бул эки тиш. Эки тиш, а? Жакшы. Бул узун кочкор экен го. Козу болсо, куйругуна караңыздар. Мощный экен. А могулар кимдики? Канчадан? Ошол экөө 22ден атам, экөөнү. 22 сурап атам, 22ден. 30дан сурап атам. Бул 30, булар 22. 22ден. Булар козуларбы, токтулар, а? Ооба, токтулардар. Кочкор көрдүк, көрө элекпи? Жок. Көрө элек дейт мына. Оң кулагы канча болуп калды экен? Мына 30 000 дейт. Жакшы. Так, мынаяктан суралычы. Козулуу кой. Ассалому алейкум. Канча сурайсыз? 25 сурап атабыз. 25. Канча тиш бул? Төгөрөк. Эки козусу менен, а? Эгиз козусу менен мына 25 000. Бирөө эркек, бирөө ургачы дейт. Бул сабан эмеспи? Сабан эчки. Канча булар? 12. 12. Булчу? Эки улагы менен. Улагы менен 15 000 мына. 12, 15. А, могу боозчу могу? 10. 10 000. Бул да сабан, сүт эчки да? Простой бул. А могу улакчы? 5. Бул 5000. Мына. Мынакта козулар. Козулар канча? 12 миңден. Где-то 3 айлыктар. 12 миң сомдон. Жакшы. Так. Мынакей чоң койлор. Я, вот чоң койлор канчадан? 25? Ээси жок экен. 25 миңден мынакей. Тиштерин сурап алыппыз. Жакшы. Койду сурайлычы. Кайсысы болду? Экөө. Канча берип атасыз буга? Экөөнү 80. 40танбы? Ургачыларбы? Мынакей. Экөөнү 80, 40 миңден. Канча сурап атасыз? 3000 кошпой атат, да? Канча атасың кой? Жакшы. 40? Канча тиш бул? 4 жаш. Мына карачы. Кара 4 тиш. Кара 4 тиш. Буга канча сурайсыз? 90? Козусу менен 90 миң. Бул 40 миң, а? Неге муну арзан сурадыңыз? Козусу жок. Бооз эмеспи? Бооз эмес экен. Козусу жок. 40 миң, карасы 90 миң. Козусу менен. Жакшы. Так, эчкилерди суралычы. Ассаламу алейкум, ака. Улак ушулардын улагыбы? Экөө тең улагы барбы? Мына эки улагы. Канчадан булар? 8ден. 8. Бул биринчи туут го дейм. Экөө тең эле биринчи. Кичине кичине. 8 миңден экен, 8. Улактары менен. Мына жаңы базардын акыбалы мондай. Я, шефтер кимдики булар? А? Ээси жокпу? Так, могуларды сурайык. Булар козу кочкорлор го дейм. Шишек ургачы аралаш. Канчадан булар? 15 миңден. Шишек ургачы аралаш 15 миңден. А буларчы? Булар да ушундайбы? Булар жылан кочкор. Булардын боло турган жери канча? Магазинский баа. 14,5, 14,5. 500 сом түшөсүз. Же номерди айтып кетпейсиз, сизде постоянно кой болот окшойт. Айтыңыз. 772. 0772 99 99 01. Мына, достор. Чаласыздар. Козулар керек болсо. Я, могулар канча экен, айтпадың? 15 миңден, 17 миңден дейт мына. Чарба койлор, достор. Чарба койлорду да тап дейсиңер. Ассаламу алейкум. Олар канчадан экен? 16 миңден. Булар канча тиштер эми? Боозбу, кандай? Бооз кысырын да, тишин да билбейм. 16 миңден дейт. А булар канчадан? Байке. А чогубу? Мына 16 миңден дейт. Мына. Онда болгон чарба койлор. Олар кандай, кимдики? Так, мына базардын акыбалы, достор. Администрацияга айтсак, комиссия келиш керек. Козу кимдики? Жок. Азыр тартам. А могу кимдики? Ну, билбейсиздер, а? Так, мобу кочкор козу окшойт, а бул, а? Ээси жок. Мынакей, чорба койлор. Ассаламу алейкум. Канчадан, байке, булар? Базар ааламы? Ия. Кой дейм. Экөө бооз. О, экөө боозбу? Бул кысыр. Булар канчадан? Бул кочкор, эки кой бооз. А, бирөө кочкор экен. Канчадан койлор? Койлор 17 миң. А, кочкор? 17. Бул да 17. Бул канча тиш экен? Бул алты тиш. Алты тиш. Жакшы. О, мына мощный. Үч цветтеги кочкорлор экен. Булар канчадан экен, байке? Мынакы 150дөн. Бул 100. 11 айлык козулар. Үчөө тең 11 айлык. Ооба, мына 80дин линиясы, 11 айлык козулар. Тиш. 11 айлык козулар, 80дин линиясы. Булар мына экөө мощный экен. Буларга канча базар баа берди? Базар берилек, азыр бир 15 мүнөт эле болду келгениме. Келгениңизге 15 эле мүнөт болду. 80 линиясы. Мунун кулактары канча экен эми? Кулак мына. Эми мурука сурайт да. Кызылдыкы 21 мунуку. 21? 20, мунуку 20. Кара менен аркы четте 20дан, кызылдыкы 21 экен. Мына горбонос сөйкөзү да бар экен. Цветтери мощный. Келишкен атаңдын бөрү деп кой. Келишкен атаңдын көрү. Муну караңыздар. Онун куйругун караңыздар. Сиз муну жасаган окшойсуз, а? Кудай таалам, Кудай таалам жасаган. Тамашалайм да. Жакшы. Алла таалам жасаган. Номер калтырбайсызбы? Азыр кое берем. Айтыңыз. 500 менен 0500 60 73 73. 60 73 73. Московский район, Беловодский деген. Негизи эле Беловодскийде көп мал чыгып атат. Мен да Беловодскийде турам. Уй дагы, кой дагы бар жакта. Достор, чаласыздар. Беловодскийде далаң асыл тукумдар жашайт деп койсун. Так, кара, кызыл, мобу цветной экен мунду. А, мобунусун сурайыкчы. Канча, байка, бул? 45 миң. 45 миң. Бул канча тиш? 4 тиш. 4 тиш. Мына. 45 миң. Буга базар баа берип берилекпи? 43. 33. Мына. Кочкор экен. 4 тиш. Бир жерге жазып туруп албайын, мен да. Максат эми комментарийде. О, гигант канча экен? 40 сурап атам. 40 миң. Канча тиш кой эми бул? 4 тиш. 4 тиш. Бооз, бооз эмес. Ооз, мына боо да ооз. 40 миң. Бул да 40 миң. А онусучу? Кайсы бул 35 сурап атабыз. 35. 20дан. Булар 20дан. Булар кызыл. Семиз. Булар кысырбы мобулар? Ол 20 миңге. Ал 35. 35. А бул экөөнү сразу мен да арзан экенин билип туруп сурадым го, точно. Уточнять эттим. Жакшы, мына достор, ушундай баалар. Сиздерде кандай, кайсы жерден көрүп атасыздар, комментарийге жазып кетиңиздер. Баалар түштүбү, көтөрүлдүбү? Олар тиштери кандай экен? Токтулар булар, а? Канчадан? 25 миңден. Мына. Куйруктарын көрдүңүздөр. Токтулар. Так, ушундай баалар, достор. Ол жактан эми музоолар, эмки видеодо музоолар тартабыз. Базар аламы? А, муну көп көрөбүз биз. Булар сиздердики? Наркысы токтулар меники. Бул козул койлорчу? Булар могу сеники эмеспи? Баасын билбейсизби, канчадан булар? Ну, билбейм. Бул козу кочкорлор экен, а? Жок, ал токтулар. Токту ургачыларбы? Булар ургачылар, булар үчөөнү 12ден сурап атам, 36 миң болсун. Үчөө 12, 36 миң. А булчу? Аны билбейт экен. Сиздики эмеспи? Жок, мына экөөсү Бул меники эмес. мүйүздүү баягы курбан айтка соё турган, цвети да ошондой экен, а? Ооба, ошого атайын курбан айткан. Курбан айтка соё турган экен мына. Билген Кочкор. кишилер аз алып кетти. Ооба. Канча эти бар? Примерно. 35 килодой болсо керек, а? 35 барбы? 35тен жогорубу? Бул козу окшойт го. Мүйүз өсүп кетти да бирок. Өсүп кетти. Мына. Ушундай баалар, достор. Ой пикирлерди комментарийде калтырыңыздар. Видеону аяктайбыз.